когда мындай аба жетпей, тревога болуп, өзүнчө жардам издеп, көчөдөн жардам издеп калат да. Башка үй бүлөнүн мүчөлөрү кантип байкаса болот? Бир эле жолу пробовать эткенде ушундай настроениясын көтөрүп, состояние блаженства алып келип, каткырып күлүп, мындай жүрүш турушу бийикке таштан секирип кетиши мүмкүн. Жүгүрүп ары бери кучакташып өбүшкүсү келип, состояниясынын баары, абалынын баары кетет через рот, ооз аркылуу. Эме венасына коюп башташат. Ошондой гнойничковый эмелер пайда болот. Ошол жактан билсе болот. Болгон мамилеси өзгөрөт да, чорстый болуп калат. Наркотикти колдонуп баштагандан кийин бул трамплин болот да. Ар жака психический расстройство, эч жака социально дезадаптированный болуп, иштебей, прогуливать этип, обществодон качып, жападан жалгыз болуп, көбүнчөсү жатат. Чачын да жубайт, башын жубайт. Туугандары, ата энеси алып барып туруп, салып, өзүлөрү жуундуруп, анаша да. Огородунда деле өскөндөр бар. Акырындан чегип коюп жүрө беришет. Билгизбей. Билгизбей акырындан. Бул эмне болгон клейлер? Ата энесине түшкөн азап, көйгөй. Бирок ушул көз карандылыктын дагы башка түрлөрү бар экен да? Алкоголизм аябай көбөйүп атат саны. Стрессовый ситуация, уруштар, конфликттер, адамдын тагдырын ойлобой, кээ бирөөлөр өзүнүн бизнесин ойлоп, внутренний кровотечение болуп, адам батыл өлүп калышы мүмкүн да. Нормада ичкендердики кандай болот? Дозасы көбөйүп, аны көбөйтө баштайт. Кандай ошол ичимдикке берилип кеткенин адам өзү билбей калат. Норма деген жок да. Үй бүлөсү кандай мамиле кылып мындай ачык сүйлөшсө болот? Калпайтпа, чыныңды айт, мен түшүнгөнгө аракет кылам деш керек. Постоянно минтип эле мынтип турушат, мурдунун астын минтип турат. Именно баңгизат колдонушат, мындай ичимдиктерди даже пиво ичишпейт. А биякта скученность, квартирада турушат, эч условия жок. Кадимки эле адамдар менен аралашып эле, ошол ичкен табактан тамак ичип эле. Бытовой контакт менен эч качан ВИЧ-СПИД жукпайт. Учурашуу, жандоо турган, но если целоваться и там бири-бири менен мындай до крови как бы биз жашоо, турмуш, кокуй тияктан акча табыш керек, жашоо деп ушинтип атып эле жашоо биздин мимо өтүп атат да. Жүгүрүп эле мимо нас пробегает даже. Баңгизатты распространять этип саткан адамдарга дагы и колдонгон адамдарга дагы закон чегинде уголовная ответственность бар да. Дүйнөдө баңгиге байланган өмүрлөр күн санап өсүүдө. Өкүнүчтүүсү, Кыргызстанда дагы 13 жаштан жогорку мектеп окуучуларынан бери наркотиктин жаңы түрлөрүн пайдаланып жатышат. Анан дагы баңгини сатуу жана сатып алуу дагы күч алып жатат десек болот. Дүйнө жүзүндө 8 миллиардтан ашык адам болгон болсо, алардын 300 миллиону наркотик колдонгондор. Ал эми өлкөбүздө 8 миңге жакын адам наркотик колдонгондор катары каттоого алынган. Ал эми катталбагандар да канча, ким билет. Бүгүнкү чыгарылышта биз сиздер менен наркоманизмдин кесепети, анын ден соолукка тийгизген таасири, алкоголизм жөнүндө дагы сүйлөшөбүз. Ал эми бизде конокто болсо Республикалык психиатрия жана наркология борборунун врач-психиатры жана наркологу Айна Бектурова конокто. Саламатсызбы? Саламатчылык, Алтынай. Бүгүнкү учурда Кыргызстанда наркоманиянын абалы кандай болуп атат? Эми бул азыркы учурда баңгизаттарды колдонгон адамдардын арасында көбүнчөсү жаш өспүрүмдөр, жаштар, мындай келечекте кыздар да колдонуп башташты. Аябай көйгөйлүү маселенин бири болуп калды да биздин өлкөдө. Себеби дегенде, ошо силер айтып кеткендей, Алтынай, вот наркология учетунда 8 миңден ашык адам учетто турат деп атпайсыңарбы, баңгизат колдонгон. А выявлять этпеген, баягы билинбей, өзүнчө үйдө кармап, жашырынып, акырын баягы өзүнчө психикасы пока до психикасына, физикасына ошого пока доо кете элек ошондой адамдар да бар да, жашырынып колдонуп жүргөн. Анын саны жок, биз андай статистика бизде жок да. Аябай көйгөйлүү маселенин бири болуп атат. Себеби дегенде жаш муундарыбыз өсүп келип атат, кийинки генофондубуз эмне болот, кийинки
турмушубуз, кийинки тагдырыбыз, биздин балдарыбыздын, неберелерибиздин тагдыры кандай болот, абдан өкүндүрөт да ошол маселени ойлосок. Эмне себептен азыркы учурда ушул синтетикалык наркотиктин жаңы түрлөрүн колдонуу күчөп атат? Күчөп атат, себеби дегенде ар кандай причина бар. Себеби дегенде эми жалпы эле мен айтып кетсем, жеке эле Кыргызстан жөнүндө эмес, вообще дүйнө жүзү боюнча айтып кетсем, бул дүйнө жүзүндө ар кандай согуштар болуп атпайбы, политический нестабильность болуп атат, экономика жактан терең деңгээлде болуп атабыз, аябай мындай эң низкий деңгээлде, социалдык жактан нестабильно. Биздин жашоо турмушубуздун көп эле населениенин, мисалы үчүн жарандардын көпчүлүгү, көп проценти жакырчылыкта жашайт да. Жумушсуздук, бири бири менен түшүнбөстүк, психология жактан келишпестик, үй бүлөдө уруш, талаштар көп болгондугунан ажырашуулар көп. Ошол убакытта балдар ата эне жактан каралбай, контролдобой, мектепте дагы баягы көп контроль жок, келет окуйт, кайра кетет, эмне менен андан кийин окуундан кийин эмне менен заниматься этип атат, эмне жумуш кылып атат, каяка барып атат, ким менен общение кылып атат, ким менен мамиле түзүп атат, үйгө жетип атабы, спорт менен көбү заниматься этпейт. Ошолордун баарына ата энеси көңүл бурбайт. Биринчи очередь ата эне да, үй бүлө көңүл буруш керек. Ошондой балдардын баары могу ковид болуп өттү, бизде пандемия болду 4 жыл. Пандемиядан кийин дагы ошо именно 17-18 жаштан 25 жашка чейинки жаштардын арасында панический атака да көбөйүп кетти да. Когда мындай аба жетпей, тревога болуп, тынчсызданып, депрессия эмеси оорусу да көбөйдү. Ошолорду айынан балдар эми баягы сабатсыздыкта да өзүнчө жардам издеп, көчөдөн жардам издеп калат да, жанагындай ата энеси жактан көңүл бөлүнбөй калган болсо, өзүнчө компания издейт, өзүнө окшогон ошо депрессия абалында жүргөн балдар бири бири менен табышып, ошо бири бирин угощать деп коет го, угощать этип, эми көрсөң ушул эки сонун кайф алып келет, настроениеңди көтөрөт деп, ушундай бир бири бирине таратат да. Ошол мисалы үй бүлө мүчөлөрүнөн, мисалы баласы болобу, балким чоң эле адам деле же болбосо чоң эле кызы деле ошо баңги затын колдонуп жүргөнүн башка үй бүлөнүн мүчөлөрү кантип байкаса болот? Кандай белгилери болот? Эми баңги заттын түрлөрү бар да. Мисалы үчүн мефедрон деген баңги затты алсак, наркотикти, ал бат эле да, бир саматтын ортосунда бир эле жолу употребление, бир эле жолу пробовать эткенде, ушундай аябай сонун мындай эйфория деп коет да муну. Ушундай настроениесин көтөрүп, состояние блаженства алып келип, сексуалдык жактан возбуждение болуп, ушундай бир какой-то өзгөчө душевный спокойствие, эйфорияга жетет да. Андан кийин экинчиси ушул состояние бир 20 мүнөткө эле узарат. Ал ушу 20 мүнөттөн кийин уже кайра экинчи дозаны каалап тилеп баштайт да организмичи. Анан кийин экинчиси уже ал дозага действие бербей калат да организмгечи. Мисалы үчүн 1 грамм болсо уже 2 граммга өтүп, 3 граммга өтүш керек болот да. Андан кийинки экинчи, үчүнчү употребление болгондо эле ошол эле күндүн ичинде психика жактан, физика жактан эме мындай расстройство болот да. Проблемалар башталат, көйгөйлөр. Себеби дегенде адам эми Кандай проблема? аны эми мисалы үчүн мефедрондуку каткырып күлүп, мындай жүрүш турушу, адамга болгон мамилеси, өзүнүн поведение деп коет го, ошонусу мындай туура эмес болуп, нормага, обычный нормага жатпай, неадекватный болуп, каткырып күлүп, кыйкырып, же бирөөлөр ыйлап аткан болот, оонуп аткан болот, чечинип, жылаңачтанып, ары бери жүгүрүп, кээ бирде сразу эле депрессия абалына түшүп кетип, суицидальный мысльдер пайда болуп, мисалы үчүн бийикке таштан секирип кетиши мүмкүн, же жалаңачтанып алып, жүгүрүп, ары бери кучакташып, өбүшкүсү келип,
ушундай болот. Андан тышкары кускусу келет, көздөрү алайып, же болбосо баягы психикасы да нарушаться этип атпайбы? Ошол убакта галлюцинациялар пайда болушу мүмкүн. Баягы несуществующий көзүнө бир нерселер көрүнөт, страшный бир коркунучтуу адамдар, жаныбарлар, ушундай бир же болбосо кулагына угулат, приказ берген, же болбосо обсуждать эткен, урушкан же мактаган ушундай бир түрлүү слуховой кулагына угулган галлюцинациялар болот. Ошого баш ийип, адам ары бери жүгүрүп, ошого жараша поведение болот да. Ал сразу эле билинип калат, ал мефедрондон. Андан тышкары дагы курительный сместер бар. Ал жана канча убакытта тарайт? Дозасы кеткенде организмге 1-2 мүнөттүн ичинде уже действиеси башталат, а продолжительность убактысы созулганы 20 мүнөттө да. Андан кийин 20 мүнөттөн кийин уже баягы өзүнүн мондай аябай состояние блаженства болуп, эйфория болуп аткан состояниесин баары, абалынын баары кетет. Анан кайра экинчи дозаны требовать эткен болуп калат да. Ошондон сразу эле билинет ал. Мефедроновый наркомания аябай мындай ушундай коркунучтуу состояние да. Андан тышкары жанагы курительный сместер бар, сигарет тартат, сигарет сыяктуу болгон тартат да, чылым чеккен сыяктуу ичинде болуп эле. банги бар. Анын ичинде банги зат бар да. Ошондой бар. Анан кийин оозуна алышат, пероральный деп коет, через рот, ооз аркылуу ичкени бар. Андан тышкары нюхать эткени бар, жыттайт порошок түрүндө. Андан тышкары мисалы үчүн тропикамид деген глазные капли бар. Ал жеңил эле кол жете турган, легко доступный, без рецептурный, кол жетимдүү наркотикка жатат да. Мисалы Ал дарыканаларда сатылат. Ал ар бир жөнөкөй эле дарыканага барып эле ошо тропикамидди сураса, сатып алса, спокойно рецептурный бланк жок эле барып сатып алып, аны көзүнө куйбастан мурдуна куюшат, мурдуна тамышышат, оозуна тамышышат. Анан уже ал постепенно акыры барып отуруп, ал дагы действовать этпей калат да, действиеси тарап аз болуп калгандан себебинен ал өзү мындай кичинекей флакондордо чыгат да, жидкость, глазные капли стерильный болот. Аны ошо шприцке алып алып туруп, эме венасына куюп башташат адамдар. Анан ошол венада бир какой-то 5-6 сааттын ичинде гнойничок мындай эме пайда болот да. Ошо на месте инъекции, укол, эме ийне сайган ошол точка мындай эме болуп кетет да. Ириңдеп. Ошондой гнойничковый эмелер пайда болот. Ошол жактан билсе болот. Анан көбүнчөсү ошо мефедрондон башка ошол жанагы дарыканада сатылган жаш балдар алып колдонуп аткан наркотикалык каражат деп деле койсок болот да. Эми ал эмне үчүн дарыканада сатылып атат да? Ал башка эмнеге колдонулат? Анын действиеси улучшает зрение, например, көзгө витаминный капли деп колдонушат. Эми ал врач-окулист көз доктурдун назначениясы менен алынат да, бирок бир какой-то побочный эффект берет. Ошол тропикамид побочный эффект берет, что кайфует да человек, дозасына көп колдонсо, же без назначения эле, показаниясы жок колдонсо, ошо кайф, эйфория вызывает. Бирок акыры келип эле баягы адам өзүнүн мүнөзү өзгөрөт, характери өзгөрөт, жүрүш турушу, айлана чөйрөгө болгон көз карашы, үйгө болгон жакын өзүнүн адамына, энесине, атасына, бир туугандарына болгон мамилеси өзгөрөт да, чёрствый болуп калат, холодный болуп, эмоционально мындай холодный болуп, элдер радоваться этип атса, ал наоборот жини келип раздражительный болуп, ошондой да болот да. Анан жана айтып атпаймынбы, курительный смеси, соли, спайс, ошолор эми спайс дагы быстрый эффект берет, быстро действует на организм и прям сразу эле баягы психоз может вызвать. Көбүнчөсү ошо 17-18-20 жаштагы өспүрүмдөр, жаш балдар, көбүнчөсү эркек балдар да ошо бизде психиатрияга келип түшүп, акыры ошол эми мындайча айтканда, орусча айтканда баягы трамплин деп коет го, баягы секирет. Ошол наркотикти колдонуп баштагандан кийин
бул трамплин болот да. Ар жакка психический расстройство айланып кеткенечи. Мисалы үчүн шизофрения деген бар, шизоаффективное расстройство, органическое шизофреноподобное расстройство. Ошолордун баардыгы келип адамды өзүнүн мындай эмгекке жарамсыздык болуп калат. Общество могу биздин өзүбүздүн айлана чөйрөдөн эч жака социально дезадаптированный болуп иштебей, өзү мисалы үчүн профессионал болсо, мисалы үчүн диплому бар, бир окуу жайын бүткөн болсо, мисалы үчүн мугалим деп коелу, же болбосо бир не знаю, дагы ким ошол өзүнүн профессионалдык жактан касиеттерин жоготот, өзүнүн профессиональный способностьтарын баарын жоготуп, жумушка чыкпай, прогуливать этип, обществодон качып, өзүнүн досторунан качып, аутичность деп коет да, мындай өзүнчө өзү менен өзү болуп калат. Үйдө эмне болуп атат, эмне көйгөй проблемалар бар, анын менен иши жок. Ушундай коомдон бөлүнүп, жападан жалгыз болуп, даже өзүнүн кийимине карабайт, эмне тамак ичип атканын, каяктан тамак келип атат, тамак ичип бүткөндөн кийин даже идишин дагы жыйнаганга алы жок. Көбүнчөсү жатат, чачын да жуубайт, башын жуубайт, денесин карабайт. Баняга дагы туугандары, ата энеси алып барып туруп, салып, өзүлөрү жуундуруп, ушундай кылат да. Бул ушунун баардыгы баңгизатты колдонуп келип, анан кийин баягы психоз башталат го, биздин психический расстройство. Кадимкидей эле биздин психиатрический проблема башталат да. Бул канча убакытта майып болуп калат. Өзүнүн таасирин берип, баягы психологиялык жактан абалы бузулуп, баягы өзүнүн кыймыл жөндөмдөрү дагы адаттан тыш болуп калат. Марихуана, гашиш деген да бар. Анаша да. Биздин могу өлкөбүздө түштүк жакта, Каракул город, Токтогул районунда, бул жакта көл, Ысык көл областында көп өсөт да. Кээ бирөөлөрдүн огородунда деле өскөндөр бар. Ошолорду колдонуп, чегип, кайф кармап, ушинтип жүргөндөр эми 2-3 жыл, эми ар кандай да. Это индивидуально ар бир организмдин өзүнүн психикасы кандай төрөлгөндө эле ар бир адам өзүнчө бир подверженный деп коет го, склонен к одной болезни. Бул ооруга, бул адам бул оору менен ооруйт, бул адам бул ооруга эме болуп калат да, склонный болуп калат. Ошо анан кээ бирөөлөр бат эле психиатрический больницага попадать этет, калышат ошо психоз болуп, же болбосо депрессия болуп, анан кээ бирөөлөр годами 3-4, 5, 6 жыл акырындан чегип коюп жүрө беришет. Билгизбей акырындан. Закон жагынан, эми баягы конституция, закон жагынан бул, конечно, нарушение болуп калат да, законду бузган болуп атат да. Себеби деген, мисалы жана жогоруда айтып өткөндөй, каттоого алынган 8.000 адам бар деп айтып өттүк, бирок ошол өзүнүн күнөөсүн жашырып, жоопко тартылып калбайын деп жашырып жүргөндөр да көп да. Алар баягы мисалы ойлонсо да, эми баягы баңгизатты колдонуп аткан оюндан кайтып, мен эми баягыдай өзүмдүн жашоомо оңдойм дей турган адам болсо да, ал кайсыл жакка кайрылса болот? Эми андай адамдар аз да, андайлар дагы келет бизге. Биринчи очередь баягы наркологияга түшүшөт. Өзүлөрүнчө критично, өзүнө карап, өзүнчө ойлонуп, менин жүрүш турушум, менин моундай ушундай образ жизним туура эмес. Кийинки тагдырым кандай болот? Мен үйлөнүшүм керек же турмушка чыгышым керек, үй бүлө курушум керек, балалуу болушум керек, окууну бүтүшүм керек, ата энемди кайгыртпайын, достойно жашайын дегендер да бар, андай адамдар да бар. Алар биринчи очередь наркологияга келип түшүп, дезинтоксикационный терапия деп коет, баягы кровьту организмди очищать эткен, көп дозалуу витаминдерди алышат, суусун жана жидкостьтарды куюшат, ушундай очищение кылган адамдын организмин тазалай турган. Андан кийин бара көрөт да баягы наркологдорчу. Анын психикасы бузулган болот, баягы психоз болбосо деле кээ бирөөлөр эме болуп калат да, раздражительный болуп, тез жини келип, кайшы айтып, урушуп, жини келсе колуна эмне тийсе ошону ыргытып жиберип,
же чаап жиберип өзүн жакын кичинекей балдарды особенно ошондой мамиле кылгандарды психиатрга жөнөтөт да. Психиатрия бөлүмүнө которуп ал жерден психологдор бар, психотерапевттер бар, психиатрлар алар менен иштейт. иштешүү иштейт. канчалык Анан оор? эми алар абдан оор, себеби дегенде психикасы уже бузулган, орто жолдон булар срывда болушу мүмкүн, баягы өзүнүн кетип бараткан жакшынакай жолунан тайышып, кайра баягы тяга деп коет го, өзүнчө кызыгып, ушундай кайра эле ошону колдонгонго аракет кылып, жолдорун издеп, достору да бар да, айлана чөйрө, среда деп коет го. Ошолор дагы тегеректеп турат. Алар бизге больницага түшкөндөн кийин биз полный изоляция кылганга аракет кылабыз. Телефондорун алабыз. Бирок кээ бирлөр ушундай умудряются, вот ушундай бир жолдорун таап, все равно эски достору менен сүйлөшүп, отделениеге алып келген күндөрү да болот да. Биз эми аларды карап, текшерип турабыз да, контролдоп, вещилерин карап ушинтип. Анан кийин ошондой туура эмес жолго түшүп, кайра эле барып баңгизатты колдонуп туруп, кайра эле ооруп, кайра кыйкырып өкүрүп келгендер дагы бар. Анан жанагындай процент эми аз да. Айыгам деп, упорно иштеп, реабилитация өтүп. Айыгып кеткендер барбы? Таптакыр. Эми айыгып кеткен эми аз болсо керек, бирок бизде реабилитационный центрлар бар, неправительственный организациялар бар. Мисалы үчүн социум деген бар. Более 25 лет, бир 20-30 жыл болду ошо социум деген неправительственный организация. Там наркологдор иштейт көбүнчөсү. И бывший өзү ошо наркотиктерди, баңги заттарды колдонгон волонтерлор иштейт. Алар иштеп ошо реабилитация жүргүзүп, бул аябай трудоемкий труд да. Көп жыл бул эме оорулар менен иштеш керек да. Реабилитация, булардын нервин козгош керек, буларга определенный условия түзүп бериш керек, буларды жумушка иштеткенге аракет кылыш керек, анан жумуштап бериш керек да өзүнө ылайыктуу. Көбүнчөсү эле баягы психический расстройствого айланып, майып болуп, инвалидизацияда болуп калган учурлар да көп да. Ушул дарылоо учурунда кандай бир негизги нерселерге көңүл буруш керек? Эми көбүнчөсү эле бул психический состояниясына, психикалык абалына көңүл бурабыз. Себеби дегенде наркологдор эң биринчи дегенде эле жанагындай очищающийлерди куят да. Адамдын организмин, канын тазалай турган дарыларды куят. Анан булар баягы наркотик колдонуп жүргөн кезекте жыгылышат, мушташышат, бир криминальный ситуацияга попадать этишет. Ошондон черепно-мозговой травма алышы мүмкүн. Мисалы үчүн ушиб головного мозга же болбосо сотрясение, тяжелое сотрясение. Анда дагы адам өзгөрөт, памяти начарлайт, эске тутуусу, вниманиеси жок, рассеянный болуп калат. Ошого жараша дагы сосудорасширяющий эмелерди беребиз, дарыларды, большие дозы ноотропов деп коет, памятти, вниманиени улучшать эте турган ноотроптор препараттарды беребиз. Андан тышкары депрессия, как правило, бул мындай адамдардыкы депрессия көп болот да. Баягы эми обществодан бөлүнүп калды, үй бүлөсү жемелейт, семьясы бузулат, долги, еще карыз, тияктан уурдайт, көп калп айтышат. Булар калпты көп айтып, патологическая лживость, кетип баратып эле калп айтып, үйдө эмне кичине баалуу нерсе болсо, буюмдар болсо аны сатып, жок кылып, ошондой күнөөгө батып, ошо чувство самообвинения, самоуничижения деп коет да. Өзүн өзү күнөөлөп ушундай болуп, депрессия абалында турганда биз антидепрессанттарды беребиз, антитревожный препараттарды беребиз. Алардын көбүнчөсү мындай уйкусу да бузулат да. Түнчүндө укташпайт, ошо уйкунун дарысын беребиз, сүйлөшөбүз, психокоррекция деп көбүнчөсү психологдор иштейт. Мындан бир 2 жыл мурун кадимки эле клейлерди жыттоо аркылуу баягы кумар алгандар дагы көбөйүп кеткен да.
Бул эмне болгон клейлер? Эми ал клей жыттагандар да көбөйүп кеткен. Ошо именно жанагы өспүрүмдөрдүн арасында болчу. Ал кадимки эле жанагы клей жеткен эле, клей, ПВА клей болот го, мындай супер цемент деп койчу илгери. Советский Союздун убагында супер цемент моментально клей жетет. Бир определенный өзүнүн бир жыты бар да. Ну, можно сказать, приятный деп койсо болот да. На первый взгляд мындай бир какой-то бир аромат чыгып, андан кийин клей жетип, ошондо кумар алган балдар да көбөйүп кеткен да ошол кезекте. Андайлар да бизге түшкөн болчу. Кичинекей балдар. Бул дагы көз каранды болуп калат, зависимый болуп калат да. Зависимый болот. Ал клей базарларда сатылып атпайбы, магазиндерде. Аны алып алып жыттап, мектепке барбай, сабактарды калтырып, ошондой бир характерлери өзгөрүп, мамалары менен урушуп. Ушул клей жыттоо деле башка баңги заттарда эле баягы эс тутумуна, психологиясына терс таасир береби? Албетте терс таасирин берет. Ошо сосудтары, могу кан тамырлар көбүнчөсү могу головной мозг да, эми мээге таасирин берет. Эске тутуусу, сабактан жетишүүсү, мындай ошонун баардыгы аксайт да. Характери өзгөрүлөт, эмоционально неустойчивый болот, лобильный деп коет. То каткырып күлүп жиберет, то ыйлап жиберет, то муштап уруп жиберет, ушундай. Жанагы мугалимдердин айткандарын эске албай, тескери жазап, өзүнүн артынан дагы балдарды чакырып, ушундай бузуп, ушундай жүрүш турушу да бузулат, ушундай да. Социалдык жактан аябай страдать этет да. Коомдон бөлүнүп калат экен. Коомдон бөлүнүп өзүнчө болот, бирок мунун баардыгы келип эле терс таасирин кайра эле үйдөгү өзүнүн члени семьи, ата энесине түшкөн азап, көйгөй, кайгырышат, алар дагы созависимость деп коет да, ошондой. Мына чогуу жашагандарга тоже аябай оор да. Көз карандылыктын негизинде баягы ушул абал курчуп кетип атпайбы? Мисалы баңгиге деле көз каранды болуп калып атат, ошол эле алкогольго, аракка көз каранды болуп калып атат. А бирок ушул көз карандылыктын дагы башка түрлөрү бар экен да. Мисалы кээ бир адамдар тамак көбүрөөк жеп баштайт, тамакка көз каранды. Андай да бар. Таттууга көз каранды болуп калат экен. Кээ бирөөлөр болсо балким бир нерсе сатып албайын, тура албай калат экен да. Шопоголик болуп калат, мындайча айтканда. Бир нерсе сатып алмайын, тура албай ошого көз каранды болуп калат экен. А бунун баштапкы себеби эмнеде? Эми бунун баштапкы себеби баягы тынчсыздануу деп коет кыргызча айтканда. А медицинский термин менен айтканда тревога да. Тревога, чувство тревоги, беспокойства постоянно эле адам мындай тревожиться этип, кыжалат болуп, тынчсызданып, бир жамандык болуп кетчүдөй болуп, бир нерсени жамандыкты күтүп, ушундай болуп эле турат да. Аны мындай генерализованное тревожное расстройство деген рубрикага киргизип койсок болот да. Ошол баягы импульсивный покупка деп коет да. Адам, мисалы үчүн аял затын алсак, магазинге барып, дүкөндөргө барып, өзүнө керекпи, кереги жок иш кылса, ушу моментально 20 мүнөттүн ичинде аны сатып алып алат да. Жок, сатып алгандан кийин 20 мүнөт эле удовольствие алат да. 20 мүнөттөн кийин ал вещи жакпай да калышы мүмкүн. Кереги жок. Анан үйгө келгенде муну эмне сатып алдым деп өзүн өзү кайра күнөөлөп ушундай болот да. Ошол моментте баягы ичинде уйгу туйгу болуп атпайбы, беспокойство. Ошону кетириш үчүн, өзүн успокаивать этиш үчүн ошондой сатып алып, импульсивный эмеге ушундай покупкаларга көп кездешет да. Демек бул дагы көз каранды, бир нерсеге көз каранды болуу дагы оору экен да. Бул эми оору деп айтканга болбойт, бирок эми көп адамдар ушинтип өзүнүн тревогасын ошо менен басат да. Анан кийин жанагы патологическое влечение, ошо пищевая зависимость деп коет көбүнчөсү, тоже аябай тревога болуп, өзүн коерго жер таппай, тынчсызданып эметкенде көбүнчөсү жей беришет да адамдар. Ал жана именно в рамках депрессии, тревожно-депрессивного расстройства да. Ошо адамда депрессияда, тревога болуп атканда
чистый депрессия болгондо адамдын эме аппетити наоборот жоголуп кетет. Ал тамак ичкиси келбей, целыми днями кечке жата берет, эч ким менен сүйлөшпөйт, чачы майланышып, аны жуусу да келбей, кээ бирде подружкаларымды ойлобойт. Бир туугандарынын эси баласы болсо, мисалы үчүн 3-4 жашар, аны карай албай калат да. Аны атайын кылбайт. Ал өзүнүн болгон абалы, болгон состояниясы ошондой да, психическая. Анан депрессия болгондо. А если тревога болсо, баягы аппетити повышенный болуп, обмен веществ дагы аябай бат жүрүп, ушундай жей берет да, заедает деп коет. Өзүнүн тревогасы заедать этип, жеп, тигини да жеп, муну да жеп, баардыгын жеп, аягында кусканга чейин жеши мүмкүн. А бирок тревога болуп аткан кезекте ал тамак сиңбей эле, обмен веществ быстро бат-баттан болуп эле, наоборот, адам арыктай баштайт да. Арыкташы мүмкүн. Андай да бар. Демек баягы тынчсыздануу учурунда кылынган нерселер кооптуураак экен алдыганча. Ал дагы өзүнчө проблемный, көйгөйлүү. Ошол состояниеде болгондо уже булар дагы, мындай адамдар дагы жардамы керек болуп калат да, психиатрдын, психолог, психотерапевттердин жардамы керек болот. Бирок азыр андай адамдар да көбөйүп кетти. Себеби дегенде, могу пандемиядан кийин көп адамдар баягы закрытый помещениеде отурушту да, изоляция болуп отурду, магазиндер иштебей калды, заводдор, адамдар жумуш жок эле үйдө отурушпадыбы? Инфекциядан коркуп, изоляция, все полный блокпостторду коюп, ушуну жабылып калбады. Ошол кезекте адам өзүнө болгон уверенностин жоготуп, кийинки турмушубуз эмне болот, кантип жашайбыз, жашообуз кантип өтөт деп атып, депрессияга чалдыккандар көп болду. Адамдар бул дүйнөдөн өтүп кетишти ушу ковиддин айынан. Бир үйдөн, бир үй бүлөдөн 3-4 жакындарын жоготкондор болду. Көбүнчөсү жаш адамдар каза тапышты. Ошол стресстин негизинде дагы. Ошо стресс да, стрессовый ситуация. Тем более азыр бизде стресс абдан көп. Не только могу пандемия, а мисалы үчүн мектепке барсаң, аякта рекетирство, бөлүнмөй, баягы чоңураак, күчтүүрөөктөр, кичине алсыздар, физический жактан алсыздарды мындай таарынтып, запкы жедириши мүмкүн. Же болбосо берки жумушта деле начальство, работодатель и работник, анын ортосунда келишпестик. Кээ бир сотрудниктер бар, атайын конфликтный ситуацияларды создавать этет. Ал өзүн ойлобойт, именно ушундай характерлери бар кишилер көп да. Эки адам урушуп атса или ошол жакта конфликт болуп атса, ал чырагына май таап, жакшы өзүн сезип, подпитка кылып турат да. Бул вампиризм энергетический деп ойлойм, айтам да. Ошондой, анан на каждом шагу стресс. Автобуста кетип баратып деле бири менен түртүп кетсек стресс. Телевизорду включать этип, новостини карасаң, тиякта наводнение, здесь катаклизмы разные, тиякта война, здесь бомбят, там умирают люди. Ошентип бүт жерден стресс алып. Стресстин негизинде баягы көз карандылык, баңгизатка болгон баягы тартылуу күчөп жаткан экен, Анан алкоголизм дагы бар. Андан көз карандуу болуу дагы бар. Бунун кесепети кандай? Андан кийин кантип дарыласа болот? Эми алкоголизм деле бул көнүмүш, мындай хронический оору, бул дагы аябай серьезный оору. Мунун ар кандай стадиялары бар. Азыркы учурда алкоголизм аябай көбөйүп атат саны. Себеби дегенде легко доступный, жана силер айткандай жеңил тапса болот да. Дүкөндө бүт каалаган суммага, каалаган объемдо бүт баардыгы турат. Любой фирмада, чет өлкөдөн келгенде ичимдиктер көп. Бул өзүнчө бизнес. Адамдын тагдырын ойлобой, кээ бирөөлөр өзүнүн бизнесин ойлоп, аны производствого коюп, чыгарып, түрлүү арак, шараптарды чыгаргандар көбөйүп кетти. Легко доступный болуп атат. Анын биринчи ошо себептери эле ошо, баягы эле депрессия, баягы эле
стрессовый ситуация, уруштар, конфликттер. кесепети кандай болот? Кесепети эми аябай өкүнүчтүү болот, аябай проблемный болот. Арак, спирт ичимдиктерге көнүп кеткен адамдар тоже характери жагынан өзгөрөт, раздражительный болуп калат, постоянно мисалы үчүн запой менен ичиши мүмкүн, бир жумалап. Ал ошол кезекте ошонун учурунда жумушка чыкпай калышы мүмкүн, прогул болуп, жумушун жоготуп алышы мүмкүн. Работодатель бир жолу кечирет, эки жолу кечирет, андан кийин иштен чыгарып коюшу мүмкүн. Албетте. Ден соолугунда кандай? Физика жактан ден соолугуна мисалы үчүн айтсак, биринчи очередь мээге таасир берет, терс таасирин. Жана мыслительный процесстер, аң сезим, ой жүгүртүүлөрү азаят, башкача болот, кыска ойлонуп калат, дагы мондай эске тутуусу дагы эле памяти начарлап, деменция деп коет, акылынан ажырап калат да. Эң биринчи очередь ошол мээсине таасир болот да, терс. Анан кийин печень, боор жактан печёночная недостаточность деп коет, гепатиттер, алкогольный гепатиттер болот, печёночный тканьдар өзгөрөт да. Биздин печенибиз, биздин мисалы үчүн боорубуз бул такой орган, бүт шлактардын баары, бүт жанагындай токсический веществолордун баардыгы ошол жака келип чогулуп, анан кийин ал жерден обеззараживаться этет да. Бүт эми аракты ичебиз, ошо печеньге эметет да, терс таасирин берет. Кээ бирде острая печёночная недостаточность болуп, внутренний кровотечение болуп, адам бат эле өлүп калышы мүмкүн да, жарым күнүн ичинде каза болуп калышы мүмкүн. Андан тышкары сердечно-сосудистая система деп коет, жана жүрөгү, сосудтарында ичинде стенки сосудовто бляшкалар пайда болот да. Бляшкалар, анан баягы эритроциты деген кровяные тельца бар да, эритроцита. Ошолор слипание болуп, бири менен жабышып, кан коюу болуп, хочкул болуп, жанагы алча бар го, вишня, ошондой бордовый коюу болуп, анан эме сосуд кан тамырдын ичинен аябай напор менен келгенде сосудтар аябай мындай эластичности азайып, эме мындай айрылып кетет да, сосуд айрылып, ошон үчүн кан куюлуп кетиши мүмкүн мээге, же болбосо инфаркт, риск инфаркт менен ооруп, острый инфаркт менен ооруп калышы мүмкүн. Тромбоэмболия легочной артерии деп коет, тромбтор пайда болуп, жана эритроциттер мынтип слипаться этип атпайбы, бири менен жабышып. А ошол за счет этого тромбтор пайда болуп, анан кийин ал жана легочная артерия менен келип туруп жүрөккө тыгылып калса болду, бүттү. Ой, легочная артерия менен ошо. Анан кан өтпөйт, болду, моментальная смерть да. Это. Андан тышкары атеросклероздор пайда болот, кальций вымывается организмден, кальцийдин баары чыгып, суставтар ооруп баштайт, муундар могу, мелкий муундар, майда, крупный могу, тизе, тазобедренный, могу жамбаш менен эме сөөктөр кошулган жер, ошо таяк таянып калышат көбүнчөсү. Алкогольная полинейропатия деп коет, нервтердин баары эме болот да, нечувствительный болуп калат, адам даже баса албай калат, мынтип мелкий, майда шашками да, майда мынтип шагать этип басып, өзүн өзү тейлей албай калат, ушундай. ЖКТ деп коет, язвалар пайда болот, мисалы үчүн желудочно-кишечный тракт деп коет, ашказанда, ичеглерде эрозиялар, язвалар пайда болот, геморрой чыгышы мүмкүн. Андан тышкары эмне болот дагы, почки, креатинин көбөйүп, почки эме болот да, почечная недостаточность болушу мүмкүн, таштар пайда болушу мүмкүн. Анан дагы жанагы печень жанында желчный пузырь бар го, өт дагы коюлуп, тиги 12 ичеге куюлбай, анан жана пищеварение деп коет го, тамактын сиңүүсү дагы азайып, мисалы үчүн рак желудка болушу мүмкүн. Пищеварение болбойт тиякта, или рак толстого кишечника, или тонкого кишечника. Андан тышкары эме сахарный диабет. Вот сахар көбөйүп, именно кант, глюкоза канда көбөйүп,
ошо сахарный диабет болот. А сахарный диабет болгондо болду, сахар акырын жейт да адамдычы. Сахарная ретинопатия деп коет. Көзгө таасир берип, көзү слепота, көзү көрбөй калышы мүмкүн. Андан тышкары давление, гипертоническая болезнь. Давление 200-250-ге чыгышы мүмкүн. Ошол кезекте дагы мээге кан құйылып кетиши мүмкүн, инфаркт болушу мүмкүн. Ушундай физика жактан дагы организмге абдан оор терс таасирлери бар да, алкоголдун дагы. Бул алкоголдо мисалы көп ичип калганда ушундай таасирлери бар, кесепети бар. Анан кийин мисалы нормада ичкендердики кандай болот? Көп ичпегендер. Норма. Нормада ичкен эми бизде наркологдордун баардыгы советует, мен деле как нарколог советовать этет элем. Норма деп это среди населения, элдин арасында да, этот биздин эле жалаң эле Кыргызстанда эмес, чет өлкөлөрдө деле, анан могу мисалы үчүн Россияда аябай ичимдик ичкендер көбөйүп кетпедиби? Анан норма деп майрамдарда ичкендер, анан кийин жанагындай кечинде баягы чарчап келет го, стресс болуп, ошол ичкендер, ал нормага жатпайт да. Ал бара все равно уже эмеси көбөйө баштайт, дозасы көбөйүп, аны көбөйтө баштайт. Мисалы үчүн бир 3 ай, 2 ай, 3 ай бир стакан вино ичкен болсо адам ужин убагында да, кечки тамак учурунда, кийин уже ал ас болуп калат да адамгачы. Уже 2 стакан көтүшү мүмкүн. Тотпой калат, ас болуп, анан тотпой аны көбөйтүп дозасын акыры кандай ошол ичимдикке берилип кеткенин адам өзү билбей калат. Поэтому мы, наркологи, советуем вообще, чтобы не употреблять, да, вообще эле. Норма деген жок да. Демек, таптакыр эле колдонбош керек. Колдонбош керек. Жанагындай бизнестерди жоюш керек. Спорт менен заниматься этиш керек, бассейндерге барыш керек, тренажерный залдарга барыш керек. Мисалы, жанагы алкоголдук ичимдикти ичүүдө кээ бирөөлөр баягы өзүнүн акыл эси менен ичет эмеспи? Ичет, анан баягы мас болуп баратканын түшүнөт дагы токтотуп коет. А кээ бирөөлөр болсо баягы кууп кетет деп атабыз, ошол баягы генден дагы болушу мүмкүн да. Балким анын атасы же болбосо чоң аталары ошентип кууп ичкендер болушу мүмкүн. Аларды дарылоо кыйыныраак болобу же кандай болот? Эми ген баягы биз мединститутта окуп жүргөн кезекте все зависит от генов деп айтчу да, эми баягы генетика, атасы Мечников дегендей генетиканы окуганбыз, но в основном вот по генетически передаются многие болезни деп коет. Например, ата энеси же бабушкасы же чоң атасы мисалы үчүн раковый оору менен, опухоль злокачественный оору менен ооруса, кийинки поколение тоже ошондой ооруйт депчи. Андай деле наблюдается, бирок көбүнчөсү эле коомдон зависить этет да азырчы. Мисалы үчүн атасы ичкен баланын тагдыры кандай болушу мүмкүн? Атасы ичкен алкоголик деп коелучу. Ал баласы да андай болушу мүмкүн эмес да. Ал жакшы тарбия алса, жакшы вузда окуса, чөйрөсү жакшы болсо, үй бүлө курса, жакшы ишти иштесе, анан еще информация болуш керек да. Мына сенин атаң ушундай болгон, сен эми бул жашоону достойно жашашың керек десе, ал баланын акылы болсо жакшы тарбия алыш керек да, жакшы. Анан генетика тоже роль играет, но в основном тарбия, воспитание. Жакшы мындай психологический обстановканы түзүп, баланы эми не только ою менен болбостон, анын түшүнө билиш керек, аны көп угуш керек, көп сүйлөшүш керек, көп талкуулаш керек, анын мындай взаимодоверие болуш керек да, бири бирине ишеничтүү мамиле болуш керек. Балаң кайгырып, көңүлү чөгүп турса, сабактан келгенде эмне болду, калпайтпа, чыныңды айт, мен түшүнгөнгө аракет кылам деш керек. Мисалы үчүн мен баламды всегда айтчумун, калпайтпа деп ушундай тарбиялагам да. Чындыкты айтып жүр деп. Вот, ошондой. Баягы наркотик колдонгон адам деле үй бүлөсүнөн жашырып аткан учурда анын үй бүлөсү кандай мамиле кылып мындай ачык сүйлөшсө болот? Анын
жан Ошол дүйнөсү эмнени каалап жатканын кантип билсе болот? аны менен эми ачык эле сүйлөшүш керек. Анын өзүнүн эмелери бар, бир какой-то мындай ачык беседага, ачык разговорго чакырыш керек. Балам, сенин жүрүш турушуң мага жакпай калды. Эмне болуп атасың? Эмне беспокоить этип атат? Мына түнчүндө уктабай калдың, кеч келип атасың. Мага айтчы, эң жакын адамыбыз бизбиз, биз сага күйөбүз деп ушундай бир душевный разговор болуш керек да. Анан өзүнчө дагы белгилери бар. Наркотик принимать эткен, ушу баңги заттарды колдонгон адамдар өзүнчө мындай суетливый болушат да, мынтип бир жерге отура албай, алаңдап, элеңдеп, взгляд блуждающий деп коет, мынтип көздөрү да бир жерге токтобой, как будто бирөө аңдып же бирөөнүн бирдемесин аңдып тургандай болуп өзүнчө коопсузданышат, же болбосо бирөөнүн бирдемесин уурдап алгандай болуп коркуп турушат, кушурунуп, мынтип закомплексованный болот. Анан өзүнчө мындай телодвижение деп коет, анан мынтип турушат да, мынтип постоянно мынтип эле мынтип турушат, мурдунун астын мынтип турат, мынтип кулагынын мочкасын мынтип турушат, мынтип ушундай тревожный болуп, ушундай эме болот да. Зрачки расширенный болот, көздөрү жылтырап турат. Өзүнчө эле мындай бир какой-то неестественный блеск болот да. Анан ошо бирок оозунан ичимдик жагынан запах мындай жыт келбейт да. Ошо баңги заттардыкычы. Алар, как правило, именно баңги зат колдонушат, а мындай ичимдиктерди даже пиво ичишпейт да. Көбүнчөсү ушундай, почти 90%, 99% деп айтсак да болот да. Ушул нерселердин алдын алуу үчүн учурда биздин наркологиялык борборлордо кандай иштер алып барылат? Биздин өлкөбүздө могу Бишкекте, столицабызда бир центр бар. Вот эми бул бюджетный деп коет го, жанагы мамлекеттик республиканский центр психиатрии и наркологии бар. Анан областтарда бар. Азыр областтарда жана чоң многопрофильный больницалар бар, ооруканалар. Ошол территориальная больница деп айтылат. Ошол больницанын карамагында бир отделениялар бар. Мисалы үчүн Жалал Абадда наркологическое отделение бар, Караколдо наркологическое, психонаркологическое, Таласта ошондой отделениялар бар. Дагы каякта бар? Нарында бар. Ар бир областта. Ар бир ошол отделенияларда, бөлүмдөрдө специалисттер бар, наркологдор бар, психиатрлар бар, наркологдор бар. Вот, иштешет да. Информация беришет. Эми информация бериш керек через средства массовой информации, жана газета, журнал, интернет боюнча, телевидение, радионун түрлөрү бар го азыр. Ошол аркылуу ушундай көйгөйлөрдү чыгарып, элге маалымат берип, информация берип кеңири. Себеби дегенде көп эле эл бизде сабатсыз. Азыр мисалы үчүн 11-классты бүткөн балдар кандай деп айтсам, жакшы окуй алышпайт. Окуган, чтение деп коет го, жакшы мынтип окуй алышпайт. Мисалы үчүн Кыргызстанда канча область бар десе, Демек ошо билишпейт. сабатсыздар көбүрөөк азгырылып кетет. Кандай? Сабатсыздар, жакшы окугандар, Сабатсыздар билим көп. албагандар көбүрөөк Да, азгырылып кетет. потому что себеби дегенде алар ойлонуп отурушат. Эртең эмнени кийем, эмнени жейм. Өкмөт жактан дагы мындай забота болуш керек да. Биз мисалы үчүн Советский Союздун убагында биз бесплатно окуганбыз. Баардыгы бесплатно болчу. Контракт деген жок болчу. Мектепте? Жок, мектепте деги эле бесплатно болчу. Анан биз институтка келгенде ал жактагы бесплатно болчу. Аны бүткөндө биз жаш специалист деп, молодой специалист деп биз райондорго бөлүнгөн болсок, ал жактан бизге квартира берчү. Айлыгыбызды полный төлөчү, жашынакай окутчу. Совет учурунда биз эртеңки күнүбүздү ойлочу эмеспиз. Өкмөт бизге жасап берет деп жүрө берчүбүз. Азыркы балдар мына лепешка сатып жүрүшөт. Көчөдө тачка сүйрөп жүрүшөт. Буттарында обувьтары, бут кийимдери жыртылган. Потому что себеби дегенде апасынын, атасынын каражаттары жок. Алар өзүлөрү эптеп жашап атышат. Айыл жеринде эч жашоо жок. Баардыгы келип Бишкекке көчүп алышкан. А биякта скученность, квартирада турушат, эч условия жок.
билбейм, мага жалко, мисалы үчүн жаш балдар, өспүрүмдөр, мына аялдар отурат, 5-6 айлык балдарын минтип ороп алышып, кайыр сурап отурушат. Анан анын келечеги кандай болот? Мен билбейм, айта албайм. Абдан өкүнүчтүү. Ошолордун баарын ойлош керек. Руководство ойлош керек. Анан ушул Кыргызстанда баягы алдын алуу үчүн ар кандай газеталарга, мисалы журналдарга, телевидениядан зыяндуулугун көбүрөөк таратышы керек деп эдиңизби? Анын учурда мамлекет тарабынан дагы кандайдыр бир иш-чаралар жасалып жатабы? Азыр дагы бир нерсени унутуп калыптырмын. Мисалы үчүн районный, бизде 4 район барбы Бишкекте. Ошондо ар бир райондо канча ЦСМдер бар. Мисалы үчүн бир Свердловск, Ленинский районду алалы да, мисалы үчүн. Ленинский райондо 4-5 ЦСМ болсо, ошол жерде психиатр отурат да. Алар дагы ошо наркология маселеси менен заниматься этишет. Ошолор эми барып, бул эми мамлекет жакытынан требование да, талап да. Психиатрлар барып, мектептерге, садиктерге барып, мындай эми окушат да, лекция окуйт да. Жана половое созревание боюнча, ошо точно ошо баңги заттар боюнча окушкан да. Анан отчет беришет өзүлөрүнүн директоруна барып, или замдиректоруна, ЦСМдин барып отчет беришет. Это мамлекеттик жактан талап кылынган нерсе да. Андан тышкары мамлекет эмне кылып атат? Өзү эле могу наркология борбору мурда 3 жыл мурда өзүнчө борбор болчу да, бул наркологический центр. А биз центр психического здоровья болчубуз. Республиканский центр. Алар гранттарды жазышчы, проектилерди жазып, не гранты, а проектилерди жазып, гранттарды выбивать этип, анан кийин ошого карата буларды баңгизат менен колдонгон наркоман деп коеюнчу. Наркомандарды ошо реабилитация алышып, ошолор менен иштешчи да. Ошол учурда өлкөдө наркологиядан жапа чеккендерди дарылоого жетиштүүбү? Мисалы дары дармектери, врачтар, Мурда бир 6-7 балким азыр Бишкекте жайгашкан борбордо деле жетишпей калып атасыздарбы? Жок, врачтар достаточно. Врачтар жетиштүү. Себеби дегенде, бизде мурда 1 жылда бир эле ординатор келсе, 2 жылдык ординатураны өтөт го, институт бүткөндөн кийинчи. Азыр бир келгенде 10 чактыдан келип атышат да. 10, 12, 7, 8 ординаторлордон келип, ординатураны өтүп атышат. Биринчи жылы семейный врач общей практики деп, семейный врач боюнча биринчи жылын эме ЦСМдерден өтүп атышат, центр семейной медицинадан. А экинчи, үчүнчү жылын биздин именно могу биздин борбордон өтүп атышат да. Ар бир отделение бөлүнүп берилген. Анан бөлүм башчылары шефство алып, аларды окутат. Анан сессияларында зачет берет. Кафедра бар да бизде. Медакадемиянын эмеси, при медакадемии кафедра психиатрии бар. Аякта доценты, ассистент бар. Ошолор курировать этип, ошо ординаторлорду окутат, үйрөтөт. Практический жактан, теоретический жактан экзамен алышат, зачет алышат. Ошо анан кийин 2 жылдан кийин сертификат алышат. Азыр врачтар, Кудайга шүгүр, жакшы эле болуп калды количествосы. Ну вот качествосын надо улучшать еще. Им надо знания надо получать еще. Эми бар жакшы врачтар. ВИЧ менен ооруган адамдар коомдон өздөрү эле алыстап, анан жашырынып, баягы коркунучтуу оорум бар деген сыяктуу коомдон алыстап калышат экен да, Анан бирок эми алар өмүрдүн аягы деген сөз эмес да, айыкса болот. Алар кадимки эле коомдогу башка демисек адамдардай эле коомго аралашып жүрсө болот, иштесе болот дегендей. Анан кийин баягы коомдо дагы ушундай түшүнүк болуп калганбы? Андай адамдардан дейм эми ВИЧ менен ооруган адамдардан алыстап же болбосо качып, ушундай аракеттерди жасашы мүмкүн да. А бирок ал мисалы кан аркылуу, анан кийин баягы жыныстык катнаш аркылуу
шприцтер аркылуу эле жукпаса, мындай кадимки эле адамдар менен аралашып эле, ошол ичкен табактан тамак ичип эле жүрсө эч нерсе болбойт да. Да. Эми ВИЧ-СПИД бул жугуза турган жолу, именно пути заражения деп коет да. Жугуза турган жолу бул только кан аркылуу, шприц аркылуу и жыныстык жактан эле. А так, мисалы үчүн бир мочалка менен колдонсо, эми эч нерсе болбойт, бирок зубный щетка ар бирөөнүкү индивидуально өзүнүкү болуш керек. Но баягы кандай деп айтсам, бирөөнүкүн алып бирөө өзүнүн тишин жууса, жугуштуу болушу мүмкүн эмес. Себеби дегенде баягы жугуш үчүн ал зубный паста щетканын үстүндө спид болуш керек да, вирус спида болуш керек. А тиги жууп аткан кишинин деснасы поврежденный болуп, мисалы үчүн тытылып, кан чыгып кетсе, ошондо соединение болгондо да. А бирок вирус спида ал именно зубный щетканын үстүндө туруп кечке эле тура бербейт да, живой болчу ал. Бирок эми ооба зубный баягы тиш щетканы бытовой контакт деп коет да, бытовой контакт менен эч качан ВИЧ-СПИД жукпайт. Мындай прикосновение, вот, учурашуу, жандоо турган, через посуда аркылуу, идиш аяк аркылуу эч жукпайт да. Но если целоваться и там бири-бири менен мындай до крови как бы ушун бир жара болгон болсо ошондо жугушу мүмкүн да. А так безопасно эле. Это вот 3 пути. Вот через сперму, через половые пути, ошо жыныстык катнаш боюнча, андан тышкары кровь, кан аркылуу кан куйганда, и еще инструменттер могу эме шприц. Баштан бери сүйлөшүп келаткандай, баңгизатка, көз карандылыктан, алкоголизмдин, ошол сыяктуу оорулардын алдын алуу үчүн коом кандай аракеттерди кылса болот? Ар бир жаран өзүнүн үйлөөсүн коргоого милдеттүү, өзүнүн балдарынын келечегин ойлоп, эми өзүнүн балдарына жакшы условия, турмушта жакшы мындай условия түзбеш керек, окутуш керек, жакшы тарбия бериш керек. Башынан эле айтыш керек, эме мындай спортко кичинекейинен баштап бала эмнеге шыктуу, эмнеге способности бар. Мисалы үчүн бир баланын может быть ал шахматка, математикага шыктуу. Конечно, ал шахматка бериш керек. Бирөө футбол ойногусу келет, бирөө чоң тенниске баргысы келет, бирөө плаванияга баргысы келет. Ошондой өзүнүн ар бир адам өзү индивидуально да, бул дүйнөгө жаралып төрөлгөндөн кийин ал таптак мындай оору болбосо дагы, болуп калбаса, соо адамдар ар бирөөнүн өзүнүн способности болот. Ар бир эмеге, турмуштагы болгон тармакка. Ошого жараша өзүнүн эмесин таап, турмушта жолун таап кеткенге мындай шарт түзбеш керек да, ата эненин милдети. Ошондой болуш керек. Семья кургандан кийин, балалуу болгондон кийин, 1 балалуу, 3 же 5 балалуу болгондон ал ошо ответственности надо нести да, милдетти надо алып жүрүш керек. Атасы дагы, энеси дагы. Здоровый образ жизни надо вести, трезвый образ жизни надо вести, природага чыгыш керек. Эми кандай да жашоону болушунча кызыктуу жашаш керек. Кызыктуу болуп жашаш керек да. Полный мындай жизнь болуш керек да, жашоо болуш керек да. Кызыктуу, көңүлдүү, бири-биринин көңүлүн оорутпаган ушундай. А биз аны ойлобойбуз да. Биз жашоо, турмуш, окуй, тияктан акча табыш керек, жашоо деп ушинтип атып эле жашоо биздин мимо өтүп атат да. Жүгүрүп эле мимо нас пробегает даже. Жүгүрүп кетип атат. А бирок жаш өспүрүмдөргө действительно поддержка керек азыр. Азыр психологдор көбөйүп кетти. Психологдорго алып барыш керек. Ар бир школада психологдор бар азыр. Вот ошолорго дагы көңүл буруш керек. Эми мындайча айтканда, баланын милдетин алыш керек. Бала кандай абалда жүрөт? Азыр детский суицидтер да көбөйүп кетпедиби? Ошол суицид кылаардын алдында бала коштошот экен да. Одноклассниктери менен коштошуп, китебин таратат экен, өзүнүн жазып жүргөн бирдемелерин,
өзүнүн любимый нерселери, мисалы үчүн жоолугубу же шарфыбы ошону мындай курбусуна берет экен. Ошентип берип коштошуп ушундай түнт болуп калат экен, өзүнчө эчтекесин бөлүшпөй, өзүнчө жүрүп калат экен. Ошол жагын да байкаш керек. Детский суицидтан. Бул деле стресстин негизинде Ооба, стресстин негизинде көбүнчөсү эми мектепте жанагындай түшүнбөстүк болуп, бөлүп коюп аны ошондой болушу мүмкүн. Үйдө жаңжал көп болсо, атасы ичимдик ичсе, же болбосо экөө келише албай эле постоянно ар дайым эле урушуп, эркектен спорт этип турса, баланын да көңүлү чөгөт да. Стигма деп коет, уялат, кошуна колоңдордон уялат, жолдошторунан уялат, достору, кыздарынан, курбуларынан уялат. Ата энеси мындай, бул кыздыкы же бул баланыкы деп. Ошондон чүнчүйт, анан депрессияга түшөт. Анан жашоонун кызыгы кетип калат. жашоосун кыйып салат ошентип, анан билбей калышат. Ата эне ошону байкабай калат да. Демек ата эне ар тараптан баласын көзөмөлдөп, дайыма көңүл буруп, анан кийин кызыктыруучу, бала кызыгуучу нерселерге баягы катыштырып, баягы курстарга катыштырып, барганда иримдерге алып барып шарттарды түзүп бериши керек экен да. Анан көз карандылык боюнча дагы сүйлөшүп өттүк. Суроо бергим келип атат. Азыр телефонго баардыгы эле көз каранды болуп калды, интернетке. Бул кандай болуп калат? Гаджеты да. Эми ошол эле алаксытыш керек. Мындай, эми мен жеке оюм да бул. Аны пока эч мындай научный доказательство эмелер жок. Мен ойлойм, бала менен макулдашыш керек да. Орусча айтканда договариваться надо. Бул деле баягы психологиялык жактан бузулуулар негизинде гаджетке көз каранды болуп калып атабы? Көз каранды болуп, анан еще дагы нервный болуп кетишет балдар, кичинекей балдар. Биздин практикада кездешкен ушундай бир случайлар болгон. Баш менен тамды сүзүп, кыйкырып, телефонду бербей койсо, жатып алып тепкиленип, башты менен тамды сүртсө, это уже травма же. Это физическая травма. Может сотрясение алат. Ошон үчүн баланы алаксытыш керек. Эшикке алып чыгыш керек, ойнош керек. Азыр детский площадкалар толтура. Садиктен келер менен давай мага телефон. Вот так договариваться этиш керек да. Вот ты сейчас азыр сен 1 саат ойнойсуң, андан кийин тамак ичебиз, анан эшикке чыгабыз. Анан мынтиш керек деп бир нерсе менен кызыктырыш керек. Жанагындай развивающий китептер бар. Мисалы үчүн менин неберем эмеси бар. Флаги мира деген бар да. Бүткүл дүйнө жүзүндөгү желектер да. Англияныкы бар, там Испанияныкы бар. Бардыгы бар. Бүт Шотландиядан бери бүт бардыгы бар. Иран, Сиран. Он знает, вот ему 6 лет. Франция это Европада жайгашылган. Желеги могул. А мен билбейм да. Ошондой китеп. Мой космос деген китеп алып берип, вот жаңы жылда подарили. Мой космос, Юпитер, Марс деп. Анан ал өзү дагы магнит менен эметилет экен. Анан минтип эметип, ошо он тоже на телефоне сидит. Ада отурат, бирок биз алаксытабыз да. Эмди биздин ушул чыгарылышыбыздын соңунда алкогольго, баңгизатка же болбосо башка бир нерсеге көз каранды болгон адамдарга бир кеңешиңизди айтып өтсөңүз. Биринчиден айтар элем, баңгизат заттарын колдонгон адамдарга айтат элем, өзүңөрдүн турмушуңарды, өзүңөрдүн тагдырыңарды губить этпегиле, портить этпегиле жашооңорду. Еще бир нерсени унутпагыла, баңгизатты распространить этип саткан адамдарга дагы колдонгон адамдарга дагы закон чегинде уголовная ответственность бар да. 7 жылдан 12 жылга чейин, 8 жыл, 10 жыл. Ал это в зависимости сколько граммов. Андай адамдарды да бизге алып келип судебно-психиатрический, наркологический экспертиза өткөрүшөт. Вот. Ичимдик ичкен адамдарга да ойлойт элем, айтып кетерим. Эми ар бир адам өзүнүн тагдырын өзү жазайт да, каждый человек свое счастье сам кует дегендейчи. Вот. Кандай десем, эми үй бүлөсүн аяш керек да, үй бүлөсүн аяш керек. Жанагы эле айта турганым, спорт менен заниматься этиш керек. Китептерди окуш керек. Көбүнчөсү өзүнүн үй бүлөсү менен убакытты өткөрүш керек. Природага чыгыш керек.
туугандар менен встречаться этиш керек. Адамдын жашоосу өмүрү абдан кыска. Кетип баратып эле вот үйдөн чыкканда может биз последний раз чыгып атабыз. Может келбейбиз кечинде. Все, на всю жизнь. Ошону ойлош керек да, артты ойлош керек. Что жизнь одна. Бул турмушка биз бир эле жолу келебиз. Ал өмүр бир секундта эле үзүлүп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн достойно жашаш керек да мындай. Жеткиликтүү кылып жашаш керек деп ойлойм да. Сизге чоң рахмат. Ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Урматтуу көрүүчү, бүгүн биз Республикалык психиатрия жана наркология борборунун врач психиатры жана наркологу Айна Бектурова менен маек курдук. Буюрса кийинки көрсөтүүдөн, кийинки чыгарылыштан кездешкенче аман туруңуздар.